Assalamu alaikum, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн Рахманжан жергесине келип калдым эле. Кокусунан алдыман чыгып калдым мынакей. Ошол жерге келип калып Урмат аканын үйүнөн өтүп барып эле Кашкатты көрүп калып, чекирдин уруна окшоштуруп сурасам ушул дейт. Анан бир аз видео кылайлычы деп, өзү негизи бүгүн башка видео болуш керек эле. Анын ордуна Кудай кааласа мынакей бир жакшы бир чекирдин уруктарынан Урмат ака өзүңүз айтып бересиз кыскача мына. Булду мен тааныгандай болдум ака, бул чекирдич. Анан Жаныш акадан келген болсо керек өзү сизге. Ооба. Секеден маалыматын айтпайлыбы ака, бул Кыргызстанга бир таанылып калган эле, мындай айтканда Сургоен Дакан дегендердин эле биринен болуп калдыбы чекир деген. Бул дагы кеңири жайылса керек го дейм да, бур чекирде ба. Bunun dağı bir kiliçkalar var bak ya, kanday olur. Kiliçkası çayan деп ошо эгеси койгон экен. Болду ака. Бул менимче чаян болсо 60 ака чабып жүргөн чаян ушул да. Ушул. Болду, эми ака секен айтып бере бериң я. Муну мен билет экен, муну эми эл билбейт, ошолорго бир кыскача кылып жылкы сүйүүчүлөр үчүн мен жаңы Ак Тулпар деген жаңы аккаунт ачкам туугандар, ошондо айтып өтөйүн. Анан ушул каналды кеңири жайыш үчүн туугандар кичине бастырып бере берем. Азырынча туугандар, эгер сатыла турган аттар болсо же ушундай атактуу аттар болсо, чакырсаңар туугандар, бекерге тартып, элге жарыя кылып, жар салып беребиз туугандар. Анан ака сиз кыскача маалыматын айтып бериң. Бул туугандар астынан айтып өтөйлү, бул ат сатылбайт. Мындай эле жылкы сүйүүчүлөр үчүн гана. Баштай бериң ака. Бул ошо Жаныштын атынын маласы. Бирок ошо Жаныштын атын саткандардын үйүнөн алдым да. Ошо Какбай деген чал. Болгон экен, ошонун бүлүгү бар экен. Ошонун баласын Жаныш алып эле раса чаап жүрдү го. Ооба ака, аны баарыбыз жакшы билебиз. Эгесине берген экен да муну үчүн. Ошо Какбайдын небереси, ошо чалдын небереси багып, аны 60 тууган да алар. Ооба. Ошо чаап жүрүп чаян деп койгон экен. Анан 3 жыл болуп калды мен алганыма. Өзүм алгам. 3 жылдан бери айга коюп жүрөбүз. Быйыл кулундарын саттык, 10 та эркек түштү эле. Ошо. Быйыл ошо тукуш чабып атат. Жакшы, бул атты 2-3 күн болду чыкканына, кичине бастырып баштады. Мынакей колго түшкөн койгонду кое берген оңобу деп видео кылайын деп башка жакка барсам, ушул эле ишкалы туугандар. Бүгүнкү мынакей кыргыздын бир сыймыктана турган мынакей Жаныш балбандын колунан чыккан чекир деген, Кудай кааласа бул мынакей Сургоен дагы деле айтылып келет. Базардан деле чыгып калат, бирок чекирдикин азырынча базардан көрүлекпиз туугандар. Мен көбүнчө базарда жүрөм, бирок чекирдин уруктарынан көрүлекпиз. Кудай кааласа чекирдин линиясы жакшы эле кетип атат окшойт ака. Жакшы эле, ошо жылы үй туулганда эле сатып атам го. Ооба. Хан уруктан кем калышпайт Кудай кааласа. Эми жылка деле дагы бер дегендери бар. Кулундары. Анан ака кулундарын айтып өтпөйсүз, барбы жокпу кулундарынан? Кулундары жок, калды. Тегиз сатылган, Тегиз сатылды. Былтыркысы деле сатылды. Быйылкысы деле сатылды. Ака, мунун кулундардын сеналары ачыкпы, жашыруун кандай болуп калат? Ачык эле. Ачык эле, канчадан? Быйыл экөө 100 миңден сатылды. Ошо туулган ошо 9-май. Эми тандай майга 100 миңден. Экөөнү тандап алышты 100. Бирөө ушуга окшошун 100гө кетти. Анан бирөө Жаныштын атына окшош полный качкалар бар экен. Ошо 100гө кетти. Анан калгандары 80-85тен кетти. Кымбат айткан жокмун, өзүм калгандары тегиз ошондой кетти. Мынакей өзү дагы чекирге окшоп кетет экен. Анан мынакей кашкалары дагы жаныбар. Бул таза кыргыз жылкы. Мынакей $10 миң, $20 миң, бой 1.70, 1.65тин аттар турган жерде мынакей кенен дем алып башын өйдө көтөрүп алып келенин ичинде ака. Мынакей таза. Азыр дагы кандай болот эми? Бул азыр жашы, анан булагы кандай болуп калды эми ака? Булагы ошо жылык эле чабылат. Жылдык эле чабылып атат. Айгыр коюлат, күздө келип багылат, чабылат. 50 күн турду эле, 2 күндөн бери бастырып атабыз. 2 күн, 3 күн болду, 3 күн болду бастырып. Азыр как раз бастырган чип кетип атканда көрүп таанып калсын да окшойт. Ооба, мен таанып калдым дагы. Мен өзү башка видео болуш керек эле, анан бул жака жолум түшүп калып, анан келип калдым ака. Анан муну
чекирдин өзүбү же бул чекирдин караганда кандай болуп калат экен? Чекирди мен өзүм көргөм, бирок азыр жакшы эстей албай атам да. Чекирдин түсү дагы ушундай эле да. Ошундай. Мен дагы ошо атты сүрөтүндө көрдүм, жакшы элестете албайм да. Чекирди бирок анын атасына окшошот дейшет го. Капайдын өзүнүн күлүгүнө. Так, маалыматты несі қалды дағы? Мындай маке жашы боюнча дагы айтып өтөбүрөбүзбү? Жашы 9 асы. Жашы 9 асы, я. 9 асы. Секине жаңы. Азыр эми жаңы багуудан чыккан экен туугандар. Так, урмат ака, сизге рахмат анда ака. Сагайым рахмат укам, иштериңе ийгилик. Ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиз. Айтканыңыз келсин ака, Кудай кааласа. Маке, бүгүн бизге сонун бир видео болду туугандар. Маке, көпчүлүгү балким билет эле, билбейт эле. Мен дагы билет элем, бирок бул ошого нак маке чаян экенин билбейт элем туугандар. Чаян барбы, жокпу, мурун укчу элек. Азыр мынакей чаянды өзүм көрүп отурам туугандар. Жылда чабылат бул, Кудай кааласа. Ушундай туугандар, видеодо кемчилик болсо кечирим сурайбыз туугандар. Ушундай атактуу аттар болсо чакыргыла, тартып элге тааныштырып туугандар, күчтүү аттарды. Анан астында, видеонун астында айттык эле туугандар, мынакей Ак Тулпар деп канал ачтык эле, ошо каналга катталып, ой пикириңерди жазып туугандар, кемчиликтер болсо өзүбүзгө айтып комментарийден эмес. Ассаламу алейкум туугандар, тынч болуңар.